Саламатсыздарбы? Менин атым Даурбек Сакыев. Мен Өзгөчө кырдаалдар министрлигинде иштейм. Ушу бүгүнкү сиздердин алдыңыздардагы ушу Кара Суу айылы өкмөтүнүн Аксай районунун Кара Суу айылы аймагындагы Кызыл Көл айылы биздин пилоттук айыл болуп эсептелет. Ушу бүгүнкү сиздердин алдыңыздардагы маалымат бул ушу табигый мүнөздөгү кырсыктарды камтыган маалымат. Алдыңыздардагы сел кооптулугу бар Аксай районунун Кара Суу айыл аймагындагы сел кооптулугу бар карта схемасы алдыңыздарда турат. Өзүңүздөр билгендей, Ак Суу району тоолуу өрөөн, 94% ушу тоолуу аймак болуп эсептелет. Калган 6% мындай бир жайык жерлер. Ушул сиздердин алдыңыздардагы карта схемадагы сел коркунучу бар аймактар 3 даражага белгиленген. Бул биринчи даражадагы сел кооптуу аймактар бул ушу кызыл кочкул түздөгү белгиленген. Экинчи кооптулук даражадагы бул ачыгыраак түздөгү аймактар. Мунун ичинде ушу Кара Суу айыл аймагы дагы белгиленген. Кызыл Көл аймагы ушул картада көрсөтүлгөн экинчи кооптулук даражадагы аймак болуп эсептелет. Жана жашыл түздөгү 3-чү даражадагы сел кооптулук аймактар өзүңүздөр билгендей ушу Аксай районундагы айыл аймактар жана калктуу конуштар. Эгерде ушу Өзгөчө кырдаалдар министрлигиндеги маалыматка таяна кетсек, ушу Кара Суу айыл аймагындагы ушу Кызыл Көл айыл аймагында сел кооптулуктуу жерлер аныкталып, мисалы ушу селден коркунучтуу жерлер болуп 27 турак жай болуп эсептелет. Жана куроолор, мунун ичинде ушу ФАП жана ички чарбачылык жолдор да бар. Мындан сырткары ушу Кара Суу суусунун сол жана оң тараптарындагы 34 турак үйлөр жана короолор жана ички чарбалык жолдор жана көпүрөлөр ушу кооптулук аймакта жайгашкан. Мунун баардыгы ушул алдыңыздарда турган маалыматтарда бар. Мындан сырткары өзүңүздөр билгендей ушу Кара Суу айыл аймагында бийик тоолуу жырылып кетчү көлдөр бар. Бул Кара Суу бассейниндеги бийик тоолуу көлдөр. Бул 4-чү даражадагы 3-чү даражадагы 4 көл бар экени белгиленген. Бул кооптулук ушул жырылып кетчү аймак ушу бийик тоолуу көлдөрдө ушу Кызыл Көл айылы дагы бар. Мындан сырткары ушу Аксай районундагы кар көчкү кооптулугу бар атайын карта схемасы иштелип чыккан. Бул жерде дагы ушу 4 даражадагы кар көчкү процесстери белгиленген. Мисалы кочкул түстөгү, кызыл кочкул түстөгү биринчи даражада кооптуу жерлер. Бул жерде жылына 5 кар көчкү түшөт. Максималдуу көлөмү бул 1000 кубка чейин. Экинчи даражадагы аймактар бул бир же болбосо 10 жолу түшкөн, 10 жылда бир же 10 жолу түшкөн кар көчкү аймактар. Жалпы максималдуу көлөмү 10 же болбосо 100 кубка чейин, 1000 кубка чейин. Жана сары түстөгү 3-чү даражадагы кар көчкү процесстеги бул 10 жылда бир жолу түшкөн кар көчкү аймактары. Бул жалпы максималдуу көлөмү 10.000 кубка чейин. Жана 4-чү даражадагы жашыл түз менен белгиленгенде өзүңүздөргө көрүнүп тургандай
ошо кар көп түшкөн жылдары бул 500 кубка чейин ашпаган кар көчкү аймактар. Анан жана калган жерлери болсо ошо кар көчкү түшпөгөн аймактар. Мындан сырткары өзүңүздөргө маалым болгондой, ушул жер көчкү процесстери бар аймактарды ушу биз атайын карта иштеп чыкканбыз. Бул маалымат дагы сиздерде ушул алдыңыздардагы турат. Бул 3 категориядагы атайын ошо картада белгиленген. Мунун ичинде ошо Кызыл көл айыл аймагы да бар. Ошо кызыл түс менен белгиленген Кара суу айыл аймагынын жери. Бул жерде ошо белгиленгендей, ушул Кара суу айыл аймагы 3-чү категориядагы 20% мүмкүнчүлүгү бар жер көчкү процесстери аймактары аныкталган. Мисалы айтып кете турган болсок, ошо 3 Кызыл көл айылында 3 кооптуу аймак деп аныкталып, мисалы ушул Кызыл көл аймагында 28 турак жай жана 2 километрге жакын ичке чарбачылык жол, ушу Актерек Авлетим жолундагы жер көчкүгө дуушар жерлер, жолдор бар. Жана Кенжебаев атындагы орто мектеп дагы ушул кооптуу аймакта жайгашкан экен. Бул жер көчкү экинчи фазадагы жана экинчи даражада кооптулугу бар экени аныкталган. Эгерде нөшөрлөгөн жаан чачындардын көбөйүшүнүн кесепетинен ушул жер көчкү активдешиши мүмкүн. Мындан сырткары жана Актерек тилкесиндеги 3 үй кооптулук жерде жайгашкан экен. Ошол эле жерде бөлөк мындай дагы бир тилке бар экен. Бул жерде 4 турак жай ушул жер көчкү процесстерине дуушар экени ушул картада жана ушул маалыматта аныкталган. Эми жалпы айта турган болсок, ушу өзү Аксы району жана Кара суу айыл аймагы ушул табигый мүнөздөгү процесстерге жана кубулуштарга дуушар экен ушул маалыматта камтылган. Эгер сиздер ушул маалыматты колдонуп, алдын ала иш-чараларын көрүүгө дагы ушу пайдалансаңыздар болот. Жана мына жаз айлары келиши менен, аба ырайынын кескин өзгөрүлүшү менен жана нөшөрлөгөн жаандын кесепетинен ушу селдер жүрүшү мүмкүн, жер көчкү процесстери активдешиши мүмкүн. Анан кыш мезгилинде болсо ушул кар көчкү процесстери дагы ушул сиздердин аймакта да бар экенин өзүңүздөр билесиздер, маалымсыздар. Анан ошого жараша ушул маалыматты колдонсоңуздар болот. Чоң рахмат, саламатта калыңыздар.